Status жок, өзгөчө статус КТРда да жок. Дан акыл сөз бар, бир учкул кеп сыяктуу. Өзүңдү өзүң билбей, өтүгүңдү төргүлбө. А могу чокой менен таякты эмне үчүн алып чыктым? Кыргыз Республикасынын өкмөтү, премьер-министр, сиз ушундай элдин тагдырына түздөн түз тиешеси бар. А көпчүлүк ойлоп атат, бул жөнөкөй эле чоңдор чечип кое турган маселе. Алар андай эмес, бул абдан олуттуу маселе. Даже биздин көз карандылыгыбызга тир таатирин тийгизе турган. Россиянын каналдарын Кыргызстандын аймагында бекер көрсөтүү, анан өзгөчө статус дегенди токтоткула. Муну эл чечет. Теле радио продукцияны эл көрөт да. А муну жалгыз эле Сариев көрбөйт да. Анан тиги бул ал турмак жогорку кеңеште алтынчы чакырылыштагы узакка созулган тиги талкуудан кийин анан өтүш керек болчу. Анан автоматтык түрдө барып эле биз өзүбүз билебиз деген бул теңирден тескери иши. Бул элди элге көңүл бурбагандык. Жагалданууну орус жагалдарынын алдында бүшүркөп ойбай дядя Васька дегендин кереги жок. Анын арты токтотпо. Биз дагы бир жолу айтып, эгемен Кыргызстандын теле радио корпорациясы, анан Кыргызстандын теле көрөрмандары, радио көрөрмандарды кимди угуп, кимди чечет, өздөрү чечет.